Биринчи күнү самсыны жасап, магазинге алып барып тапшыраарда аябай баягындай уялганмын да. Биринчи баштаганда өзүм жалгыз эле үйдөгү кухнядан кошумча каражат табуу максатында аз аздан баштагам. Эртең ысык жасалып, магазинге чуркап алып барып берип коюп, анан кайра чуркап үйгө кирип кеткеним эсимде да. Бир упаковкадан баштаганбыз. Азыркы күндө биз Ош шаарында 100 магазин менен иштешебиз. Ишкер айымды ишкердүүлүктө ишкер айым гана түшүнөт. Мени көп колдогондо бул үй бүлөм колдоду, жолдошум колдойт. Жылына көптөгөн программаларды атайын айымдарга фокус менен дизайн кылып ишке ашырабыз. Айым ишкердин потенциалын жогорулатуу боюнча мыкты тренингтерди алып келип жатабыз. Биз бул жерде эң негизги биздин жаратман айымдарга каалоо, ушуну ишке ашырууда чоң каалоо, жанагы алдына койгон максаттары чоң болуш керек. Урматтуу айымдар, урматтуу апалар, эжелер, сиңдилер, биздин ишкер айымдар, кыздарыбыз, баардыгыңыздарга чың ден соолук, тайманбай ушу иштериңиздерди алдыга жылдырууга көптөгөн күч кубат каалайм.